Бүгүнкү күндө китайский деген түшүнүк жоголуп баратат. Анткени Кытай өлкөсү баарын жасап чыгарууда. Колдонгон буюмдардан тартып азык-түлүктөргө чейин жасап келүүдө. Азыркы учурда Кытай өлкөсү чыгарган буюмдар интернеттин жардамы менен дүйнөнүн бардык бурчтарына жеткиликтүү сатылууда. Арасында кээ бир ири буюмдарды көп убакытка кепилдик менен сатышат. Бизнес жасайм дегендер бүгүнкү күндө керектүү шаймандарды же өндүрүш иштеп чыгаруучу станокторду Кытай өлкөсүнөн алышат. Анткени Европа өлкөлөрүнө караганда Кытай өлкөсүнөн алган буюмдар колго арзан жетет. Бизнес кылууга ыңгайлуу болгон ар бир станокту колдонууну жана аны туура иштетүүнү ошол компания бүгүнкү күндө видеолук курстар менен болсо да үйрөтө алат. Ассаламу алейкум урматтуу достор, биз бүгүнкү чыгарылышта бизнес иштерине пайдасы тийген ар түрдүү станокторду жана принтерлерди айтып беребиз. Видеону аягына чейин көрүп биз менен чогуу болуңуздар. Бул станок идиш аяк жуучу кыл жуугучту токуп чыгарат. Сиз бул станокту жон гана ничке зым менен камсыз кылып турасыз. А калган кызматты станок өзү аягына чыгарат. Саатына 500 дана кыл жуугучту даярдайт. Станоктун салмагы 250 кг. Жана бул станоктун экинчи түрү да бар. Ал желим кыл жуугучту даярдайт же губкаларды чыгарат. Бул станоктун баштапкы баасы 250 миңден башталат. Килем же паластарды жууп тазалоочу шайман. Албетте буга чейин сыртка алып чыгып кагып тазалаган заман артта калып баратат. Бүгүнкү күндө көпчүлүк жашоочулар унаа жуучу жайлардын жардамы менен килем жана паластарын жууп тазалап келишет. Бул Кытай өлкөсү чыгарган станоктун эми бир аз жардамы тийиши мүмкүн. Бул станок менен атайын бизнес жасоого да болот. Аянты 15 чарчы метрлик бөлмө керектелет. Жана эски сууну бөлүп чыгарган канализация трубалары болуусу зарыл. Бул станок күнүнө 20га чейин килем паластарды тазалайт. Салмагы 800 кг, баасы 450 миңден башталат. Дагы бир бул заманбап шайман керамика плиткаларына сүрөт тартат. Бул шаймандын жардамы менен да бизнес кылуу жакшы чечим. Анткени бүгүнкү күндө керамика плиткаларынын өтө көп кооз түрлөрүн иштеп чыгарууда. Айрыкча сүрөтү бар плиткалар кымбат турат. Саатына 30дан ашык керамик плиткасына сүрөт түшүрсө болот. Бул станоктун аянты 4,5 чарчы метрди ээлейт. Жана салмагы 1 тоннадан ашат. Баштапкы баасы $15,000 башталат. Андыктан баштаган бизнес планыңыз артка кетпеш үчүн бул станокту сатып алаардан мурда бир топ даярдыктар керек болот. Зым сетка токуп чыгаруучу станок. Бул станок менен аянты 10-12 чарчы метрлик гаражда иштеп акча таба аласыз. Иштетүү ыкмалары автоматтык түрдө жана кол менен да өзүңүзгө ыңгайлуу ылдамдыкта иштетсеңиз болот. Салмагы 400 кг, туурасы 1,5 метр. Саатына 20-30 метр зым сетканы токуй алат. Бул станоктун баасы акыркы жылдары бир кыйла арзандаган. Башында Кытай өлкөсүндө 450 миңдин тегерегинде болгон. Бүгүнкү күндө баштапкы баасы 250 миңден башталат. Желим буюмдарды жасоочу станок же термоформовка. Бул шаймандын жардамы менен желим буюмдарды жасоо ыңгайлуу. Мисалы чөмүч, тазик же чака жана 3D үлгүсүндөгү жарнама тамгаларын да ушул техниканын жардамы менен жасоо мүмкүн. Жана жаш балдардын оюнчуктарын да ушул станоктун жардамы менен жасаса болот. Унаалардын кээ бир желим тетиктерин да жасоо мүмкүн. Эң кичинекейинин баасы 120 миңдин тегерегинде. Жана эң чоңу 500 миңге чейин. Салмагы 300 кг 1 тоннага чейин. Мык чыгарып жасоочу станок. Бул станок өтө тыкан жасалган, эч канча жерди ээлебейт. Бул станокту аянты 10-15 чарчы метрлик жерде иштетүү ыңгайлуу. Айына 10 тоннадан ашык мык чыгарса болот. Эгер бизнес кылууну максат кылсаңыз, бүгүнкү күндө бул станоктун зыяны тийбейт. Өзүнүн наркын бат эле иштеп таба алат. Салмагы 200 кг тегерегинде, баштапкы баасы 300 миңден башталат. Вибраблок станогу. Бул станоктун жардамы менен пескаблок, евроблок жана жерге төшөлүүчү бурсчатка чыгарууга болот. Бүгүнкү күндө пескаблоктун жана бурсчатканын кызматы өтө чоң.
Анткени чыгарган материалдарыңызды кайсыл учурда болсо да сата аласыз. Салмагы 1 тоннага жакын, баштапкы баасы 90 миңден башталат. Дагы бир ири желим буюмдарды жасоочу станок. Чындыгында бул шайман ири көлөмдөгү желим буюмдардын баарын жасайт. Бул техниканын иштөөсү бир канча этаптардан турат. Биринчи этабы аппарат желимдерди эритет. Экинчи этабы ошол эритилген желимдерди сизге керек болгон формасына куюп берет. Негизи бул станокту сатып алаардан алдын сиз бир максат коюшуңуз керек. Аны сатып алгандан кийин кандай буюм чыгарарыңызды билишиңиз зарыл. Анткени ошол формалардын же калыптардын жүздөгөн түрлөрү бар. Ошон үчүн өзүңүзгө керектүүсүн кошуп сатып аласыз. Албетте баарын алсаңыз болот. Бардык желим буюмдарды жасайм десеңиз. Эгер каражатыңыз жетсе, эч ким тоскоолдук кыла албайт. Бул шаймандын баасы 750 миңден башталат. Колкап жасап чыгаруучу автомат. Көпчүлүк ойлойт, колкап жасап чыгаруу мезгил менен керек болот деп. Мисалы кышка жакын көп керек болот дешет. Жок, бул кышкыга суукту тоскон жана жай мезгилинде жумушчулар үчүн жука колкаптарды даярдайт. Негизи эле колкап менен иштесеңиз, колуңузду көп нерседен сактайт. Бул аппарат так ошол сизге керек болгон колкаптарды чыгарат. Салмагы 350 кг, баасы 200 миң турат. «3D үлгүсүн жасаган принтер. Бул принтердин салымы бүгүнкү күндө өтө чоң. Анын жардамы менен ар түрдүү буюмдарды жасоого болот. Мисалы кээ бир буюмдар сынып калса, бул принтердин жардамы менен кайра так ошондой кылып жасап алса болот. Жана уюлдук телефондордун сырттарын да ушул принтер даярдайт. Бүгүнкү күндө кээ бир өлкөлөр ушул принтердин жардамы менен бут кийимдерди жасап чыгарууда. Бул принтер менен үйдө олтуруп бизнес кылууга да болот. Эч канча жерди ээлебейт. Эгер эң арзанын алсаңыз 25 миңден 30 миңге чейин сатып аласыз. Бирок ал бир гана түстү жасайт. Ар түрдүү түстөр менен иштейм десеңиз 130 миңге толук сатып аласыз. Жана айта кетсек, бул принтер менен бир ай тынымсыз иштесеңиз 20 миңдин тегерегинде чыгаша болот. Бирок тапкан кирешеңиз андан 5 эсе көп болот. Бул принтерлерди да сатып алгандан алдын өзүңүздө бир жакшы максат болуш керек. Кандай буюм жасап чыгарганыңызды билгениңиз зарыл. Бизде турмуш тиричиликте кайсыл буюмдар көп колдонулат. Албетте өзүңүзгө пайдалуу жагын тандайсыз. Термопресс шайманы. Бул термопресстин жардамы менен футболка жана баш кийимдерге сүрөт түшүрсө болот. Жана кружка, тарелка сыяктуу ар кандай идиштерге өзүңүз каалагандай кылып сүрөт коюп аласыз. Албетте сүрөттүн сапаты туруктуу, көп убакытка чейин сакталып тура берет. Бүгүнкү күндө термопресс ар бир шаарда кызмат кылып келет. Чакан бизнес же сүрөт каналлары үчүн ыңгайлуу. Толук жабдыктары менен орточо баасы 50 миңге тапса болот. Макарон чыгаруучу станок. Башында бүт баарын даярдап алып, калган жагын станокко коюп бересиз. Станок өзү автоматтык түрдө сиз каалагандай кылып камырын ийлеп жана пресстеп ар түрдүү өлчөмдө макарон чыгарып берет. Болгону чыккан макаронду кургатып жана өз упаковкасына салып, анан каалаган жагыңызга сата аласыз. Бул станоктун көлөмү жогорудагы станоктордон бир аз чоңураак. Салмагы да 1 тоннанын тегерегинде. Макарондун 20га жакын түрлөрүн чыгарууга болот. Бул станоктун баштапкы баасы 500 миңден башталат. Эгер ушул станоктордун бирөөсүн сатып алып бизнес баштайм, бирок алганга акчам жок десеңиз, анда сизге кеңеш. Бул станокторго акча топтоо үчүн сиз бизнес кылыңыз. Кантип? Азыр айтам. Бул декоратив таштарын гипстен жасап сатыңыз. Бул декор таштарын даярдоо үчүн сизге ушул жабдык керек болот. Курулуш иштерине керектелүүчү буюмдарды саткан дүкөндөрдөн тапсаңыз болот. Баасы бир даанасы 500 сомго чейин. Бир даананын ичинде 9 декор таштарынын издери бар. Жана бир кап гипс аласыз. Анын орточо баасы 300 сом. Бир кап гипстен 70ке жакын декор таштары чыгат. Анан базар баасы менен сата бересиз. Бүгүнкү күндө заманбап курулуштар ушул декор таштары менен кооздолуп курулууда.
Урматтуу достор, бүгүнкү чыгарылыш аягына жетип келди. Эгер видео жакса лайк басып жана башкалар менен бөлүшүп кетиңиздер. Ой пикириңизди комментарийга калтырыңыз. Кийинки видеодон көрүшкөнчө аман болуңуздар.